Замандаш партиясы бул мигранттардын көйгөйүн өзүнүн көйгөйүндөй түшүнүп, аларга жакындан кол сузуп, жардам берип, өзүнүн камкордугуна алып келет. Андыктан ушу баардык дүйнөнүн кайсы жеринде болсо дагы, менимче, Кыргызстан мекенибиз алтын уябыз деп билсе, кийинкиси ушул өзүнүн камкордугуна алган ушул Замандаш партиясы деп эсептешем. Андыктан Замандаш ар дайым замандаштарына колдоо көргөзүп, ийгиликтүү, алгылыктуу иштерди алып бара беришине тилектешмин. Анда эмгектенген баардык биздин инсандарыбызга, улан кыздарга, ага эжелерге, эне карындаш замандаштарыбызга, баардыгына ийгиликтерди каалайбыз. Замандаш замандаштары менен дайым бирге болсун.